Ассалому алейкум, устаз. Омуртканын ичиндеги чучук жесе болобу? Ушул суроо бериле берип, мозоль болуп кетти. Кайра кайра айттык, чучуктун, омуртканын ичиндеги чучукту жесе адал, дурус, ширин, сонун. Ал мээ менен байланышы бар. Кээ бир адамдар бар да, мээни жейт да, анан чучугун алып ыргытып жейт экен. Мээ менен экөө бир, составы дагы бир, тамыры дагы бир. Эми бунун кээ бирки устаздар ушул макрух деп айтып калганынын дагы бир себеби бар. Ошол Канзу Дакайык деген Пакистанда басылган бир басмаканада ушул нерсе кирип калган, нухах деп, ушул кирип, макрухтардын катарына кирип калган. Анан кийин кол жазмаларга кайтып, аны изилдеп чыкканда, ал нерсе жок болуп чыкты. Бир гана Пакистандын басмасында ошондой бар экен. Анан Пакистандагы Канзи Дакайык, бул эмне, Абул Баракат ан Насафийдин китеби. Анан ал жакта жанагы Фатава Хиндия жазылып атканда, аалымдар ошол Пакистан басмадагы Канзи Дакайыкка кайткан. Карасак, ошол жерде бар экен. Фатава Хиндияга да, ушул эки китепке жазылып калган. Анан ошондон, анан Пакистанда окуган устаздар анан ошону эмне деп айтып келишет. Аларда айып жок негизи, болгону бир айыбы бар: алар бир маселени айтаарда кеминде 10-20 китеп карашы керек да. Ошол маселе болуп калган. Анан ошол сөз айтылып кеткен. Анан кийин ал чечилгенден кийин, каралгандан кийин, башка китептерде каралды, башка ханафи китептерде деле жок, Канзи Дакаевдин кол жазмасында деле жок. Кол жазмаларын карап чыкты устазыбыз шейх Саид Багдаш, Аллах Таала өмүрүн узун кылсын. Канзи Дакаев такык кылганда, ошонун баардыгын баяндап өткөн. Бул эч кандай Канзи Дакаевда мындай жүлүндү жебесин деген сөз жок, адал, жей бергиле, сонун дейт. Анан эми кызык да, ал арам боло турган болсо, шорпо кылып бышырдык, анан шорпосун ичип, этин жеп туруп, анан бул арам деп ыргытып ийген мантыкка деле, акылга деле туура келбейт да, туурабы? Ширин, сонун да. Жок, ошону ойлонуш керек да. Эми бул арам боло турган болсо, анан шорпосун ичип, этин жеп туруп, анан ушуну арам деп ыргытып ийсе, кандай болуп калат? Арам болсо, шорпону да арам кылыш керек болот да. Чычкан бир тамакка түшүп калса, чычкан арам бышты, анан чычкандын куйругуна ыргытып, шорпону иче бересизби? Арам болот да. Демек, ошол нуха, жанагы жүлүн адал экендигине дагы бир далил. Ошону жеп эле келе атабыз, жейбиз дагы, жейбиз.